Кыргыз шоу-бизнесинде өзгөчө бир активдүү жашоону тандап, коомчулукта дайыма бум жаратып жүргөн шайыр мүнөз ырчайым Лира Севен бүгүн мейманда. Лира, спорттун кайсы түрү менен машыгасыз? Теннис менен машыкчумун, бирок тилекке каршы убакыттын тардыгына байланыштуу азыр машыкпай калдым. Диета кармайсызбы? Ой, жок, мен таптакыр кармабайм. Фигурам идеалдуу деп айтуудан алысмын. Чынын айтайын, кез-кезде диета кармамыш болуп калам. Бирок абдан даамдуу, кооз тамактарды көрсөм карман албай кетип, эч нерсе болбойт. Бүгүн жеп койсом, эртеңден тарта кармайм деп жеп алам. Чыныгы жашоодо, сахнада да абдан ачык түстөгү өзгөчө бир жасалгаланган кийимдерди кийип жүрөсүз. Бул сиздин тандооңузбу? Шоу-бизнесте башка ырчылардан айырмаланып турбасаң болбойт. Жайнаган ырчылардын тобуна кошулуп, эгиз коздой окшош болбой, алардан айырмалануучу мындай кийинүү стилди өзүм тандагам. Демек, бул менин жеке тандоом. Сахнага чыкканга чейин кандай кийинчелеңиз? Азыр ал стиль өзгөрдүбү? Мектепте окуп жүргөндө мени модница деп коюшчу. Жоктон бар кылып ойлоп таба койчу элем. Өзүмө көңүл буруп көрсөм, фантазиям укмуш эле экен. Ал мүнөзүм азыр да бар. Быйыл өзүмдүн атымдан жоктон бар аттуу кийим линиясын баштадым. Өзүңүздү саркеч ырчылардын катарына кошо аласызбы? Эгер кошсоңуз, эмнеңиз менен саркечсиз? Балким реалдуу жашоодобу, шоу-бизнестеби же интернет булактарындабы менин кийингенимди, жүргөн турганымды, сүрөттөрүмдү сындап, көп адамдар саркеч айым деп айтышат. Ошондуктан өзгөчө кийимдерим менен саркечмин го деп ойлойм. Кийимдерди көбүнчө кайдан сатып аласыз? Дордой Плаза, Дордой, Караван, Орто Сай дүкөндөрүнөн кийинем. Башка мамлекеттерге кеткен болсом, ошол жердин бутиктеринен жашынакай кийимдерди көрүп калсам, дароо эле сатып алам. Арзанына же кымбатына карабайм. Мен ойума коюшса, кийимдерди көп сатып ала берем. Тилекке каршы миллионердин кызы болбогондуктан, анын баарына акчам жетпей калат. Маалымат булагы, Назар Ньюс сайты, макаланын автору Аружан Бөлекбаева.